На имя улса учинчу джуб, если не сдерга салкоело, был WEF или GT Selection он алта турнире, а ли мне бездет Дагестанда ВЕФТЕП. Чинтогда Ильга Сингхалган, ВЕФ или GT Selection он алта турнире давать саплот, на ушел ВЕФТЕН Алкагандага учинчу джуб, Selection он алта на Алкагандага Бектурсон Айдашев, жана анын атаандашы Мунарбек Бектурбек уулу. На ушел эки мушкер 66 килограмм салмак чен бирдигинде беттешет, алып барушунун сөзү угулат болду экен, кулак түшө көрөлү. Айдашев Бектурсун, Хорская область, Каракулжинский район, весовая категория 66 килограмм, рост 175 сантиметров, количество проведенных боев 0, дебют, вид спорта, боевое самбо, команда лига, тренер Арапбай Улу Түгөль. На ошентип эки мушкер менен тең. Таанышып алдык, айрыкча Мунарбек Бектурбек уулу, ал кызыл бурчтан чыккан, мына кара чолокшу менен турган мушкер. Ал анын сөздөрү, мына ал тууралуу айтылганда, ал баруучунун сөздөрү толук угулбай калды болуш керек. Мына ысык көлдүк балыкчыдан Мунарбек Бектурбек уулу буга чейин 5 беттеш өткөрүп, төртөөсүндө жеңишке ээ болгон жана бир жолу жеңилүү узасын тарткан. Ал эми Бектурсун Айдашев мына ак чолокшу менен чыкты. Көк бурчтан ал өзүнүн ушул ВЕФТ-тин алкагындагы дебюттук таймашын өткөрүп атат. Албетте буга чейин негизи жоокердик самбодо дайыма беттештерди өткөрүп жүргөн, ошентсе дагы эрежесиз ээ уруш деген бул албетте башкача. Андыктан ушул алгачкы таймашын өткөрүп аткан учурда күчтүү атаандашка туш келип калды. Бектурсун Айдашев Мунарбек Бектурбек уулу мына канчалык ал активдүү, караңыздарчы, баш көтөртпөй. Мунарбек азыр Бектурсунду, Бектурсунга каршы соккуларды өткөрүп атат. Ары тегеренип, бери тегеренип, бул абалдан кутулуп кетем дегенине карабастан, мына Бектурсун Айдашев азыр жок, тескерисинче Мунарбек Бектурбек уулу мына активдүүлүгүн көрсөтүп атат. Жекпе-жек боюнча ал Казакстанда өткөн турнирде жеңүүчү аталып келген. Мунарбек Бектурбек уулу ошондой эле бир топ эрежеси ээ уруштагы турнирлерде жеңишке ээ болгон. ВЕФТ-тин алкагында мына 4 жеңиши бар. Андыктан Мунарбек Бектурбек уулунун азыркы атаандашын өтө ыңгайсыз абалга калтырып атканы жөн жерден эмес. Бектурсун Айдашев ушул алгачкы ушул баш көтөртпөй атаандашы чабылга чыгып жаткан абалдан кутулуп чыгышы керек болот. Дагы деле ыңгайсыз абалда жүрөт ал. Мунарбек мына толугу менен демилгени өз тарабына алды дагы ушул жерден сокку узатуу аракетин көргөнгө мүмкүнчүлүк болобу? Бирок Бектурсун Айдашев бул Лига спорт клубунун өкүлү, түгөл Арапбай уулунун шакирти. Андыктан биринчи жолу эрежеси ээ урушка чыгып атса дагы ошол кайсыл учурда өзүн кандай алып жүрүүнү өтө жакшы билет. Ошондуктан дайыма атаандаш анын артында жүргөнүнө карабастан, таасирдүү соккуларды өзүнө өткөрүп албастан ишенимдүү жүрөт. Азамат мына Бектурсун Айдашев бул мушкердин дагы келечеги кенин деп айтсак болот. Өзү 1998 жылы төрөлгөн 21 августта. Андыктан азырынча бул мушкер 19 жашта болгону. Анын атаандашы Мунарбек Бектурбек уулу андан бир жашка улуу, 1997 жылы төрөлгөн. Экөөнүн ортосунда бир гана жаш айырмачылык бар, активдүүлүк жок болуп калды эле. Ошондуктан кайрадан туруп беттешти өткөрүүгө ортодо калысы буйруп берди. Аркы тарапта азыр бет маңдай менен турган бул балыкчылык Бектурсун Айдашев. Ал биринчи номер менен иштеп атты эле буга чейин, жана азыр бутка кирип келди дагы. Бул ирет Бектурсунду жерге жыгып алганга жетише алган жок. Бектурсун ошентип кадимкидей активдүүлүгүн күчөтүп атты эле, бирок баарыбир аягында Мунарбек Бектурбек уулу кайрадан ийгиликтүү болуп чыкты.
атандашында жерге жаткыруу алды дагы. Бул ирет дагы мына ушул ыңгайлуу позицияда экенине карабастан ишенимдүү соккуларды узатуу мүмкүнчүлүгүнө Мунарбек Бектербек уулу ээ боло албай жатат. Муунтук масын колдоно алат болду экен. Эгерде мына ушул лига спорт клубунда машыкканы Бектурсун Айдашевтыкы мына ушул лигада машыккандыктан, демек ал мындай абалда оңой менен мойнун берип койбойт. Ал жакта тажрыйбалуу мушкерлер өтө көп жана машыктыруучулар дагы мыкты дагы. Ушундай абалдарды алар машыгууда далай ирет башынан өткөрөт. Ошондуктан мына сиздерге азыр Бектурсун Айдашев ишенимдүү бул абалдан кутулуп кетти эле, бирок ошол замат кайрадан ыңгайсыз абалда калды. Мына Хабибдин ыкмасы деп айтсак болот. Азыр Мунарбек Бектурбек уулу колдонуп аткан бир буту менен анын сол колун жапты, ал эми оң колун сол колу менен жаап туруп, ошол бир колу бош калып туруп, ошол менен баш сөөктү көздөй соккуларды узатып атат. Мына биринчи раунд толугу менен ушул Мунарбек Бектурбек уулунун пайдасында келе жатат деп айтсак болот. Бирок акыркы учурда Бектурсун Айдашев мына бир аз болсо да упай алып калганга мүмкүнчүлүк алды. Акыркы секундалар, азыр тизе менен сокку узатты, бирок жерде жаткан учурда эмес, андыктан бул толугу менен эреженин алкагында. Кандай кооз тейк даун Мунарбек Бектурбек уулу чыныгы кыргыз күрөштөгүдөй ушундай жерден көтөрүп туруп далысы менен жерге чапты эле, бирок убакыт биринчи раунд соңуна чыгып калды. Эки мушкер тең өтө чарчаган экен, себеби ушунчалык активдүү динамикалуу беттешти өткөрдү. Мына кайталоодон биринчи раундун көзгө урунтуу учурларына назар салалы. ВЕФ 57 селекшн 16 турнириндеги 3-чү жуп Бектурсун Айдашев менен Мунарбек Бектурбек уулунун ортосунда болууда. Ак аралаш кара чолок шымчан бул көк бурчтан чыккан Бектурсун Айдашев, ал эми көк кара чолок шым менен кызыл бурчтан чыккан Мунарбек Бектурбек уулу Ысык Көл жана Ош облусунун өкүлдөрү бири бирине каршы беттешип атат. Бектурсун Айдашев Каракулжадан, Сары Күнгөй айылынан, ал эми Мунарбек Ысык Көл облусунун Балыкчы шаарынан. Экинчи раундду Бектурсун Айдашев бир аз башкачараак өткөрө баштады. Ал ушундай чабуулга чыкканга дагы мүмкүнчүлүк алгандай көрүнгөн. Ошентсе дагы Мунарбек Бектурбек уулу шамдагайлык кылып бутка кирип барды эле. Бектурсун Айдашевтин мына даярдыгы өтө мыкты экени билинип турат. Кандай позиция, кандай абал болбосун, баары ал үчүн тааныш мындай абал болуп сезилип атат дагы. Ошондуктан канчалык Мунарбектин активдүүлүгүнө карабастан бул абалдан кутулуп кетип аткан. Азыр муунтук масына Мунарбек түшүп калды окшойт. Бектурсун Айдашев кадимкидей муунтуп атат. Өтө кооптуу абал, бирок бул ирет башын чыгарып кеткенге жетишти. Ошентсе дагы бир топ абалы начарлай түшкөн болушу керек. Ал учурда Бектурсун Айдашев ордунан туруп кеткенге аракет жасады, бирок баш көтөртпөй Мунарбек кайрадан атаандашына бурчта такап турат. Эки мушкер тең чарчады, бирок ошого карабастан азырынча жеңиш эки тарапты, эки мушкердин бирөөсүн ыйгарып элек. Ошондуктан аягына чейин аракеттер көрүлөт. Бул ирет болсо мына Мунарбек муунту ыкмасын колдонду. Бул жерден албетте бул ыкма толук ишке ашпайт болчу, анткени абал дал ушундай позиция, мындай муунтуп атаандашын утуп ала тургандай позиция эмес эле. Азыр болсо мына Бектурсун Айдашев бир аз эс алып алайын деп эле жатса керек, бирок бет талаштыра Мунарбек Бектурбек уулунан азыр сокку өткөрүп алды.
активдүүлүк эки тараптан тең жок болгондуктан туруп кайрадан таймашты өткөрүүгө ортодо калсы буйрук берди. Мунарбек күйрөк чарчаган сыяктуу жана Бек Турсун деле алыстан туруп ушундай кросс соккуларды ишке ашыра баштады. Мунарбек алеми Бек Турсун атаандашын каршы эпкинден кармагысы келет, колдору таптакыр түшүп калган. Бул албетте чарчагандын белгиси. Канчалык ушул колду өйдө кармап жүрөйүн деп ойлобосун. Азыр болсо мидл кик ал Бек Турсундун аткаруусунда болду эле. Бирок мидл киктен кийин өзүнүн баштыгын көздөй бир нече соккуну өткөрүп алды жана Бек Турсун далысы менен партерде жерде элеми Мунарбек ушул абалдан кутулуп Бек Турсун болсо азыр үч бурчтук ыкмасын колдонуу аракетин көрүп атат. Эгерде бул ыкма иш жүзүнө ашып кетсе ал түздөн түз жеңишке Бек Турсунду алып бармак. Мунарбек ушул алгачкы эки раунд ичинде чындыгында өзүнө керектүү упайларды топтой алды, бирок эми аны аягына чейин жеңишке чейин алып барышы керек болот. Үчүнчү раунд башталып алдында турат. Ошентип Мунарбек Бектурбек уулу менин жеке эсебимде биринчи жана экинчи раундда толугу менен үстөмдүк кылды. Бирок алдыда үчүнчү раунд бар. Айдашев эми эң акыркы мүмкүнчүлүгүн дал ушул үчүнчү бөлүктө колдонушу керек болот. Антпесе упай жагынан Мунарбекке алдырып коюшу толук ыктымал. Мүмкүн нокаут, мүмкүн ушул кайруу муунту ыкмаларын колдонуп жеңип кетпесе Бек Турсун Айдашевта андан башка мүмкүнчүлүк калган жок. Жана лоу кик Бек Турсундун аткаруусунда. Бек Турсун чындыгында азамат. Мына ушул Мунарбектин канчалык үстөмдүк кылып активдүүлүк кылганына карабастан Бек Турсун мына ушул алгачкы үстөкө босток соккулардан активдүүлүктөн кутулуп чыгып кетти дагы. Мына азыр кадимкидей позициялык чабуулга эки тараптан тең өтчүдөй. Азыр дагы бир соккуну өткөрүп алды Бек Турсун жана ал учурда Мунарбек кайрадан мына ошол ичке кирип артып Бек Турсунду мына жерге жаткырды эле. Бирок бул абалдан эми керектүү упай чогултуп кетүү деле оңой эмес. Себеби дал ушундай жерде жатканына карабастан буга чейинки эки раундда Бек Турсун Айдашев бир топ жакшы коргонду эле. Азыр кайрадан үч бурчтук ыкмасына түшүп калгандай мына бир колун алдырып мойну менен кошо, бул өтө кооптуу жана муунтуп жеңишке жетип алышы дагы толук ыктымал. Өтө алсыз ой мына азыр өзүн таштап ийди дагы бул жерде Бек Турсун Айдашев. Ошентип Мунарбек Бектурбек уулун ушул үчүлтик үч бурчтук тагыраагы ыкмасы менен утуп алды. Мунарбек Бектурбек уулу азыр өзүнө толук келе албай жатат, дарыгерлердин көмөгү керек сыяктуу. Албетте өзүнө келет. Мындай жерде бир аз ушул уктап кеткенге аргас болду. Мунарбек Бектурбек уулу мына толугу менен биринчи экинчи раундду өзүнүн пайдасына чечип, бирок Бек Турсундун ушул кылтагына илинип калды дагы. Бек Турсун Айдашев мына татыктуу жеңишке ээ болду, жөн гана утуп алган жок. Ал талай ирет өтө көп ирет соккуну өзүнө өткөрүп алгандан кийин аягында муунту ыкмасы менен жеңип кетти. Бек Турсун Айдашев азаматына дагы бир ирет кайтылууда бизге көрсөтүп атат. Азыр болсо расмий чечим чыкмакчы, бирок ким жеңишке жеткени бизге белгилүү. Бек Турсун Айдашев мына сиздердин назарыңыздарда, калсын сол жагында турат. Ал эми Мунарбек Бектурбек уулу аны дарыгерлер алып кеттиби же октагондун ичиндеби? Жок, бул жакта көрүнбөйт. Демек ошентип 66 килограмм салмак чен бирдигинде беттешкен Бек Турсун Айдашев өзүнүн дебюттук таймашында жеңишке ээ болду. Азамат, куттуктайбыз жана Мунарбек Бектурбек уулуна кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Өтө жакшы таймашты өткөрдү, бирок Бек Турсун Айдашевдин ошол